Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу телекөрүүчүлөр! Эс алуу күнүңүздөргө ортоктош болгон бул кечте кайрадан жетинчи каналда «Чай үстүндө сырдашуу» берүүсү. Ал эми бүгүн студияда өзгөчө мырза конокто, алда тааныштырып кетебиз, андыктан бизден алыстабаңыздар. Үй бүлөңүз үчүн дайым эң жакшысын тандоого аракет кыласыз. Үй бүлөлүк түшкү тамакпы? Даамы менен жыпар жыты жакшыраак сакталыш үчүн атайын сиз үчүн таңгактадым. «Пиала Голд» көк чайы сүйүктүү тамактарыңыз менен мыктай калышат. «Пиала Голд» — чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт. «Чай үстүндө сырдашуу» берүүбүздө өзгөчө бизге атмосфера түзүп берген «Пиала» чайын айтып кетпесек болбойт. «Пиала» чайы ар бир үйдө колдонулса керек. Ал эми өзгөчө даамга ээ мына дал ушул «Пиала» чайы менен бүгүнкү берүүбүздө келген коногубуз менен чай үстүндө сырдашмакчыбыз. Ал эми биздин телекөрүүчүлөрүбүз дагы ким келди экен деп көптөн күтүп калды окшойт. Анда эмесе тааныштыра кетейин: биздин бүгүнкү куттуу студиябыздын өзгөчө коногу, өзгөчө үнгө ээ таланттуу мырза Ильяз Андаш. Кош келипсиз! Саламатсыздарбы? Кандай келип алдыңыз? Саламатсыздарбы? Жакшы келип Кутмандуу алдыңызбы? кечиңиздер менен, ардактуу көрүүчүлөр! Сиздер менен үн алышып, жүз көрүшүп жатканыбызга ыраазыбыз, кубанычтабыз. Биз менен болуңуздар, биз сиздерге жакшы сөздөрдү айтып беребиз. Кандай келип алдыңыз, жакшы келип алдыңызбы? Аман эсен Кайсыл кудайга жактан шүгүр. келип атасыз деги эле? Шаардан эле. Сиздер шаардын ортосунда болгондуктан жакын эле экенбиз, ошондуктан алыс жерден келген жокмун. Баардыгы ойдогудай. Жакшы. Маанайдагы. Келиңиз, Ильяз мырза, анда маанайыңыз жакшы болсо, биз дагы сиздин бүгүнкү студиябызда көрүшүп жатканыбызга абдан кубанычтабыз. Алгач эле чыгармачылыгыңыздан баштайлы. Чыгармачылыгыңызда кандай жаңылыктар болуп атат? Негизи көп жаңылыктар бар. Жакында эле бир 3 жуманын аралыгында ушу «Сагынам» деген чыгармабызды чыгардык, клибин да тартууладык. Кудай буюрса, мына бир жума, 2 жумадан соң дагы бир жаңы клип, жаңы ыр болот. Быйыл көбүрөөк эмгек салайын дедим ушул өзүмдүн чыгармачылыгыма. Себеп дегенде, баягы ортодон ковид болуп калды, кандайдыр бир иштер болуп калды. Ошого байланыштуу кичине каражат маселеси оор болуп калган. Анан чыгармачылыктан бир аз алыстап кеткендей болгонбуз. Бирок азыр толук кандуу киришип, кудай буюрса, сонун ырларды даярдап атабыз. Дуэттер да бар алдыда, жаңы жылдын алдында аны дагы чыгарабыз. Сонун чыгармалар бар. Андан соң ушул ар бир чыгарган чыгармама клип тартайын деп дагы өзүм идея кылып алдым. Кудай буюрса, бир ай сайын же 2 айда бир жаңы клиптерди дагы тартуулап турганга аракет кылабыз. Демек, чыгармачылыкка толук киришипсиз да. Баягы күйөрмандарыңыз дагы ошо сурап жатты эле: «Ильяз мырза жок болуп кетти, каяка кетти, эмне менен алек болуп жүрөт?» деп. Ильяз мырза жоголгон деле жок, бирок биздин элибиздин аң сезиминде бар да, жанакы ыры хит болуп турса, «А, иштеп атат» дегенчи, анан ыры хит болбой калса эле, «А, жоголуп кетти» депчи. «Каяка кетти?» деп э. Мурун хит болуп атканда канча ыр жазсам жылына, азыр деле ошончо жылына ыр жазам. Бирок тилекке каршы, эл кабыл албай, укпай калгандыктан, көрбөй калгандыктан, «А, бул иштебей калды го» деген ойлор пайда болот да. Эмнеге андай хит болбой жатат деп ойлойсуз? Эми ал эл өзү таразалап, эл өзү кабыл алат да ырлардычы. Анан мен көбүнчө азыр чыгармачыл, творческий ырларга өтүп кеттим окшойт дагы. Элдер баягы тойго ылайыкталган жеңил ырларды кабыл алып атпайбы. Анан мен чыгармачыл, оор басырыктуу, жети ата, аргымак деген ырларды жазып атсам, ошол нерселерди балким элдер кабыл албай, ошон үчүн хит болбой атат да. Бирок баягы той менен эле калып калбашыбыз керек да, чыгармачыл дагы ырларды жаратышыбыз керек. Себеп дегенде, биз атыбыз калсын дейбиз да. Ильяз деген, Ильяз Андаш деген ат көп жылдарга калсын. Биз дагы эл артисти болгонду каалайбыз. Ошондуктан жалгыз гана тойго иштебестен, чыгармачылык жак менен дагы иштешибиз керек. Себеп дегенде, биздин ырлар мурас болуп да калыш керек да. Жакшы. Анан дуэт дагы жаздырып жатам деп калдыңыз да. Кайсыл белгилүү ырчы айымдар же кайсыл ырчы мырзалар менен көрүп калабыз? Эми айымдар менен аткарсаңыз керек. Айым. Бирок азыр айтпай турайынчы. Себеп дегенде, биз мындай бум жараталы деп атабыз да. Дароо эле ыр менен дагы, клиби менен кылып дагы, анан «А, ушу экөө дуэт ырдаптырбы» деген бум болсун деп атам. Азыр айтып койгондо, ал нерсенин баары мындай кызыгы тарап кетиши мүмкүн да. Ошондуктан, бирок сөзсүз түрдө азыркы учурда популярдуу болуп аткан, ырлары хит болуп аткан айым. Белгилүү айым. Айым, белгилүү айым. Жакшы. Анан той деп дагы калбадыңызбы? Азыр мына күз мезгили, тойдон деле колуңуз бошобой жатса керек. Мен негизи кудайым буйруп коюптур, элиңе иштейсиң. «Ачуу айран» хит болгонуна көп жыл болду, бирок эмнегедир элдер менин чыгармачылыгымды жакшы көрүп, ушул тойлордон үзбөйт да. Анан тойлорго көп чакырат, тойлорго көп иштейм. Кыйратып кеткен азыркы учурда хитим болбосо дагы, эмнегедир элдер мени жакшы көрүп, ушу тойлоруна чакыра берет да. Мына тойдун күндө күнүнкүсүн күндө жүрө берем да, калбайм. Ошол «Ачуу айран ичебиз» деген чыгармаңыз менен көп чакырса керек. Ал гана эмес, «Ачуу айран» сөзсүз түрдө баягы визитный карточка деп коет да. Анан сөзсүз түрдө ошолорго да чакырат, бирок «Ак чардакка» баягы улуу муундагы эжекелер ошо «Ак чардакты ырдап бер» деп чакырып атабыз деп. Анан азыркы учурда «Кызым» деген хит деле болгон жок, бирок ушул кичинекей наристенин тойлорунда, кыз узатууларга ушу «Кызым» деген ырыңыз керек деп, анан ошо «Кызым» деген ырга да чакырып коет. Демек, тойлордон колуңуз бошобой эле жүрүпсүз да. Анан той деп калбадыкпы, жандуу ыр маселеси дагы, баягы фонограмма менен ырдабаш керек ырчылар деген дагы Ал ортодо нерсе талкуу болуп кетпеди беле? Чыгара электе, министерство чыгара электе эле мен мындан 10-15 жыл мурун эле тойлордо жандуу ырдагам. Негизи эле жандуу ырдайсыз, э? Жандуу ырдачумун, жандуу эле ырдап келгем. Анан азыр келип эле анан кабыл алынып калып атат да. Анан бирок бул тойдо баягы эмгек кылып каражат табалы дегендей, анан тойлордо ырлардын баары эле жандуу ырдайбыз. Демек, сиздин өзгөчөлүгүңүз ушу жандуу Мурун ырдаганыңызда экен да, мурдатан бери эле. Келиңиз анда, эфирибиздин башында сизди ырдаталы. Кайсыл чыгарманы аткарып бересиз? Эскилерден ырдап берейинби, жаңылардан ырдап берейинби дегендей. Өзүңүзгө жакканын ырдай бериңиз. Кандай ыр болбосун, эл сизди кабыл алат да. Анда чыга элек чыгармалар, кудай буюрса, чыгарабыз деген ойдомун. Сонун чыгарма. Мен сенден таза сүйүү ай күткөн элем, берилип бир өзүңдү ай сүйчү элем. Азыр сен алыстасың, кол жеткиз багыттасың. Сөздөрүңө, көздөрүңө ишенип, мен артыңдан калып калдым. Сөздөрүңө, көздөрүңө ишенип, мен артыңдан калып калдым деген чыгарма. Керемет, керемет. Жакында ушул чыгармаңыз чыгат экен да? Алдыдагы келечектеги чыгармалар. Жакшы. Анан бул чыгарма кимге таандык деги эле? Сиз чыгарма тандоодо эмнеге көңүл бурасыз? Мен өзүм Обону кимге таандык акын дегендей. болбогондуктан, көбүнчө музыка жагынан эметем, гармониясы, сольфеджиосу жагыш керек. Анан акыркы ырдап аткан ырларым ушул өзүмдүн курсташым, досум Руслан Исаков деген досум бар. Баардыгыңыздар эле көрүп калып атасыздар, көп ырчылардын артында бас гитара ойноп, очки чегген жигит да. Ал досум кыякта да ойнойт, гитарада да дей койсо, человек оркестр деп кое берем да. Кармаган инструментин ойной берет. Анан обончулар көрөсүздөр, баягы көбүнчө баягы аккорд басып эле обон чыгарып коет. А менин досум кайрыктар менен, мелодист, аккордеон ойнойт, гитараны ойнойт, ошол нота менен чыгарат да обонду. Ошондуктан обондору күчтүү. Анан тексттери дагы көп эсен өзү чыгарып коет. Анан тексттерин чыгара албай калган ырларды Акбар Кубанычбеков менен иштешебиз. Көбүнчө анда ошол ыр тандоодо Акбар Кубанычбеков менен иштешесиз? Текстте. А, текстте. Тексттерде. Текстте. А обонду Руслан досум менен иштесем. Анан мага негизи ыр жакмайын, ырдабайм. Көп эле ырларды Сунушташат. сунушташат акындар башташат, могу ыр сага жарашат, могу ыр мындай кылып койсок болот дегендечи. Анан бирок ыр жакпаса, мен ырдабайм. Негизи эле Өзүмө жакпаса. кандай тематикада ырдайсыз же ар кандай ырдай бересизби? Мен өзүм Кайсыл тематика жакынсыз? лирикалык чыгармаларга жакынмын башынан бери эле, кичинекей Сүйүү кезимден эле. ырларына, э? Жай чыгармаларга жакынмын да. Анан ошондуктан көп эсен ырларым 70% жай чыгармалар да. Азыркы чыгып аткан ырларым дагы жай чыгармалар да. Анан арасынан шаңдуулар чыгып калат, бирок бир нерсени эле. Жакшы. Анан мына алдыда көптөгөн ырларды жаратам, жаратып жатам, чыгарам буюрса деп жатпайсызбы. Анан дароо эле артынан клиптерди дагы тартайын деп жатасыз, э? Клиптер жөнүндө да сөз кылалычы. Негизи эми клип тартуу бул оңой эмес болуш керек азыр. Көбүнчө азыр ырчылар алып баруучу, диджей, дагы эмне болуп кетип атат, өзүлөр клипке режиссер, өзүлөр ырчы болуп кетип атпайбы. Менде андай жок. Мен ырды дагы, клипти дагы өзүм профессионалдарга доверять этем. Ошого байланыштуу мен режиссерлорго заказ берем. Көп эсен ырларымды ошо Анвар Осмоналиев режиссер болгон. Акыркы клибимде ушул Эркин Эгембердиев досум, баарыңыздар билсеңиздер керек, режиссер болгон. Мен ырчымын, мен заказчикмин, мен ырды сунуштайм, ушуга клип тартыш керек деп. Калган нерсесине эч кандай кийлигишпейм. Актерлорду өзүлөрү табат, өзүлөрү баягы материалдарды өзүлөрү издешет. Мен жөн гана барып ырдап берем, көп нерсеге аралашпайм. Баягы ким кылса да, малды ким сойсо да, касапчы сойсун дейт го. Анысы кандай, клипти режиссер иштеш керек, режиссер өзү оператор издеш керек, директорду издеш керек, материалдарды өзү табыш керек. Мен эгер баардыгына аралаша берсем, мен анда чыгармачылыгым калып кетет да. Мен ырларда да ойлорумчу, анан баардык нерсеге аралашпашым керек. Ошондуктан көп нерсеге аралашпайм. Анан көп жерлерге деле ошол тойду деле алып берасызбы же телеведущий болуп бербейсизби, сүйлөйсүз го деп, диджей болуп бербейсизби деп чакырышат да. Анан мен ырдайынчы, мен ырчымын го деп, мен көп нерсеге аралашпайм. Демек, жан дүйнөңүз ырчылыкка жакын. Ооба, ырдайм, жөн гана ырдайм, көп нерсеге аралаша албайм. Калгандарын ушул өз кесибин билгендер кылышы керек да. Демек, ошол ар бир кесипти өзүнүн майын чыгарып кылган жакшы дебейсизби? Сөзсүз түрдө. Азыр ар кайсы жака эле аралашып атышпайбы. Менимче, ал нерсе мен үчүн ал туура эмес. Анан мына айтып калдыңыз да, ырды дагы, клиптерди дагы баягы мыкты чыгып, эл ошол мыкты болсо, чындыгында ошол бойдон кабыл алат да. Анан ошондой нерсени жаратыш үчүн көп эле каражат кетсе керек. Спонсоруңуз барбы деги? Жок, эч кандай. Өзүңүз ошонун баарын өзүңүз табасызбы дегендей. Менин спонсорум эл да. Баягы элдер тойго чакырат, ошол тойдон эле акчаларды ошол клиптерге сунуштайм. Кудайга шүгүр, жакшы эле. Анан каражатыбыз жетет, клиптерди өзүбүз заказ кылабыз, ошо ырлардын баардыгын өзүбүз заказ кылабыз. Азыр спонсорум деле жок, эч кандай спонсор жок, өзүм эле Ойлоп кызмат кеттим кылып да, келгем да. Ильяз мырза бизнесмен, өзүнчө бир бизнес тармагында дагы алектенди окшойт деп. Ошончо чыгарманы, ошончо клиптерди тартыш азыр эми ар бир эле адамдын колунан келе бербесе керек. Бир аз болсо да атыбыз чыгып калды да. Анан эл жакшы көрүп, эл сүйөт. Ошондуктан баягы эл дагы тойдон мага каражат берет. Ошол каражат менен эле чыгармачылыгымды алдыга жылдыра берем. Эл да спонсорум. Жакшы. Демөөрчүм. Жакшы. Анан «Сагынам» деген сөзүбүздүн башында мына жаңы клип чыкты деп айтып калдыңыз. Азыр «Сагынам» деген аттуу чыгарманын клибин берип алалы дагы, андан соң маегибизди уланталы. Үй бүлөңүз үчүн дайым эң жакшысын тандоого аракет кыласыз. Үй бүлөлүк түшкү тамакпы? Даамы менен жыпар жыты жакшыраак сакталыш үчүн атайын сиз үчүн таңгактадым. Пиала Голд көк чайы сүйүктүү тамактарыңыз менен мыктай калышат. Пиала Голд — чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт. Мына «Сагынам» аттуу чыгармаңыздын клибин дагы көрүп калдык. Чындыгында өзгөчө тартылыптыр. Келиңиз, ушул клип боюнча кененирээк токтолсок. Кантип тартылып калды дегеле. Баягы сизге айтып бергендей эле, мен режиссерго эле, ошо Эркин досума эле Телеграмдан салып койгом: «Ырды уктуңбу? Ыр жакты». Досуңузга жакты. Анан эми ойлондум да, тартыш керек, мынча каражат бар, иштеш керек дедим. Анан ал досум эле: «Так, могу күнү мояка келесиң, мындай кыласың». Мен жөн гана жардамчы болуп жүрдүм ал жакта, балдарга суусун алып келип берип, тамагын алып келип берип. Анан жигиттер, кыздар, балдар өзүлөрү иштешти. Мен жөн гана жанакы ырдаган жерлерин эле, ушул биздин шаардын четинде ушул пустыня сыяктуу жер бар экен, кум жер, ошол жактан эле ырдап эле койгом. Сюжеттеринде ушул жигит балдар өзүлөрү ойношуп, өзүлөрү эмгектенишкен. Анан мен айтып атпаймынбы, жанакы аралашкан жокмун депчи. Мен продукцияны алдым, клип мына даяр болду деди. Анан телелерге, бияк тияктарга өзүм алып барып Ошондо идея сизден эмес? Жок. Тигил тараптан. Эркин Эгембердиев, режиссер. Анан мындай эми кээде баягы жакпай калган, купулуңа толбой калган учурлар болсо керек да. Мен окуп көрөм да сценарийди. Баягы Эркин үч төрт вариантты жиберет да, окуп көрдүм. Анан могу сонун вариант болот экен десем, ушул туура келет деп, анан ошол менен баарлашабыз. А калган ушул тартылып аткан процесстерге мен аралашпайм. Жакшы. Анан негизи эле бирок ушул чыгармачылыкта ушунча жылдан бери ушундай учурлар болду беле, мисалы, жакпай калып же кандайдыр бир жерде окшошпой калып клиптерден? Ооба, сөзсүз түрдө болгон. Баягы кээ бир клипмейкерлерге заказ кылып, анан идеяңды айтып бересиң го, мына мындай болсун, хорошо депчи, анан жеткизе албай калган. Анан жеткирбей эле аралаштырып салат кадрлардычы. Анан чыга келгенде башы каяк, аягы каяк, мындай аралаштырып эле тизип салат. А баягы шашып иштегендиктенби, кээ бир клипмейкерлер жөн эле тизгилей берет да. Анан кайра оңдоп бербейсиңби десең, оңдобойт. Анан ошол бойдон чыгып калган клиптер дагы бар. Жакшы. Негизи ушул «Сагынам» аттуу клибиңиз канча күндө даяр болду ошондо? Так, тартуу процесси, съемкасы 1-2 күн болду, а клиптин өзүн даярдашы бир 3 жума болду. Монтаждап, красить этип отурушту. А так өзүнүн клипке даярданабыз, моунча күн, могу күнү тартабыз деген дагы бир 10 күн болду да. Кыскасы, бир ай убакыт кетти. Анан мына бир нече клиптерди жаратып келесиз. Ушул кайсыл клипке көп каражат кеткен, сыр болбосо эстеп көрбөйсүзбү? «Дүйнөдө сени сүйгөн бир адам бар» деген клипке көп каражат кеткен. Көпчүлүк күйөрмандардын жүрөгүнөн орун алган ыр да бул дагы. Ооба, ал кезде доллар 43 кез беле. Ошондо биз күндө чыгып атканбыз съемкага, күндө. Ал клипти 7 күн тартканбыз. Баягы кадрлар аябай көп да. Анан 7 күн беле же 12 күн беле, 12 күн болуш керек. 12 күн күндө 7000 сомдон кара акча жок, каражат көтөрүп, коротуп кете бергенбиз да. Анан менимче, ал кездеги акчага, долларга алмаштырганда, бир 2-2,5 миң доллар кеткен да. Ал кезде 2-2,5га эч ким деле клип тарта элек болчу да. Бирин серин эле клиптер бар болчу. Көбүнчө ал кезде, билесизби, 500 доллар, 700 доллардан клип тартышчу. Анан ошол кезде ошондой каражатка тартылган да. Кымбат клиптердин бири. Кымбат клиптердин катарын толуктайт экен да. Жакшы. Анан мына ушу чыгармачылыгыңызда ушундай жакшы жаңылыктар коштолуп атыптыр. Анан жеке жашооңузга кайтсак, сиздин өзүңүзгө окшош татынакай кичинекей кызыңыз бар. Анан ал дагы баягы чыгармачылыкка жакындай көрүнөт да. Эгер кийин мен ушундай сиздей эл алдында чыгып, өзүм ырдайм деген ойлору болсо, баягы колдойсузбу же такыр эле чыгармачылыктан аралашуусун каалабайсызбы? Мен азыр каалабайм. Мен азыркы жашоодогу принциптерим бар, өзүңүздөр деле байкасаңыздар керек, мындай. Үй бүлөм менен эч кандай съемкага, радио эфирлерге, телевиденияга барбайм. Себеп дегенде, Ильяз Андаш чыгармачылыкта өзү гана. Мен кичи кезимде эле, ушул үйлөнө элек кезимде эле, үйлөнсөм, үй бүлөмдү бул нерсеге аралашпай албайм, менин келинчегим шоу бизнесте эч кандай тиешеси жок болуш керек деп неметкем. Анан анысы кандай, келинчегим вообще шоу бизнес, ыр пыр деген жагын түшүнбөйт. Карап карап коет, ошо чыгармачылыкты мен менен эле көрөт. Анан балдарымды дагы ошол нерсени ошо 18ге чыкканга чейин каалабайм да. Анан эгер кызым ушунчалык эле же уулум таланттуу болгондо, эми мен угам да, баягы чыгармачылыкты билем, окугам дегеничи, анан ырдап калышабы? Ырдап калышса, кыйын болуп ырдап калышса, сөзсүз түрдө көмөк көргөзөм. Себеп дегенде, бул талант текке кетпеш керек да. Эгер чыныгы талант болсо, мен демөөрчүсү болом, мен продюсери болом, мен аракет кылам да. Бирок 18ге чейин бул нерсе Каршысыз? Каршымын. Бирок баягы эми өзүңүз байкайсыз да, кандай жөндөмдөрү бар, балким, ырдап калат же үйдөн. Ооба, мен балдарымдын экөөнүн тең слухтары бар, ритмический дагы күчтүү, баягы бир нерсеси бар да. Анан кызым бийге да барып калды, бийге да барып коет, ал жактан дагы жакшы ийгиликтерге жетишет. Анан мына кичине чоңойсун деп атам, азыр 8 жашта болуп атпайбы, бир 10 жашка келгенде ушул кыргыздын улуттук аспабын ойносо экен деп, комузга берип койсомбу деп атам да, баягы творческий. Анан мен балдарымдын англис тилинде таза, жеңил сүйлөгөнүн каалайм, ошондуктан ошол нерсеге дагы көңүл бурам го да. Себеп дегенде, баягы азыркы дүйнө жүзү баягы кичирейип калбадыбы. Мурун чоң болуп, биз Америка алыс же тиги алыс деп атып калбадыбызбы, азыр жакын, самолет менен бир дароо эле учуп барып койсо болот. Ошондуктан алардын ушул тил жагын жакшы билсе, анан музыка жагынан ушул комузду билсе деп кыялданам да. Кыргыздын байыркы аспабы. Баягы биз баарыбыз эле пианиного өткөрбөйбүз же буга өткөрбөйбүз, а улуттук аспаптарды да үйрөтүш керек да. Себеп дегенде, бизден баягы муундан муунга калыш керек да кыргыз аспаптары. Ошондуктан ошол жагына бурам го дейм да. Жакшы, демек анан Музыкалык жагы бар, ооба. Жакшы. Анан ушул жубайыңыз бирок өзү чыгармачылыктан алыс болсо дагы, сизди түшүнүп, ар дайым колдосо керек. Сөзсүз түрдө, башка аргасы барбы? Башка аргасы жок. Себеп дегенде, баягы сиз айтмакчы, ушул үйдө турган чай, чайга нан, нанга май сүйкөйбүз да, манга сыр коюп сүйкөп келет да, баягы тамак жегибиз келеби. Себеп дегенде, менин чыгармачылыгымды сыйлаш керек. Чыгармачылыктан келе. Чыгармачылык менен биздин ушул курсагыбыз ток, үйүбүз бар, кийимибиз бүтүн, эл менен баарлаша алабыз дегендей да. Анан бул нерсеге безоговорочно да, мындай жок, сен муну менен ырдаба, анан мындай кылба, мындай ыр жазба, сүйөм деген ыр жазба деп эч кандай нерсе менен аралашпайт. Биз башында эле ушул сүйлөшүп алгансыздар кызган пайттагы. Ооба. Жакшы экен. Бул чыгармачылык, бул иш, жумуш. Жакшы. Анан мына сизди канча жылдан бери чыгармачылыкта бир стиль менен көрүп келебиз. Анан мындай жаңылануу же кандайдыр бир стилимди, образымды өзгөртүп деген ойлоруңуз барбы? Жок, андай ойлорум жок. Себеп дегенде, баягы Ильяз Андашты азыркы күйөрмандар кандай кабыл алып атса, ошо жакканым үчүн ошол азыркы статуста келатам да. Мен элден алды качып кетпейм, артта калып калбайм, ортодо эле болгон жагат да. Анан мага эч кандай хайп дагы кереги жок, дене мүчөмдү өзгөртүп же чачымды башкача кылып да кереги жок. Себеп дегенде, мени эл ушундай бойдон кабыл алып атат азыр, ушул бойдон эле, кудайга шүгүр. Анан бир нерсени өзгөртүп же ылдый түшүп кетип же бир нерсе кылып, туура эмес нерсе кылбай дегенден мен мындай корком да. Анан баягы элдер кабыл алды, Ильяз Андашты тааныйт, ушул бойдон кабыл алат. Ошондуктан мен бул нерседен алыстабайм да. Демек, элдин ортосунда болгон жакшы дебейсизби? Жакшы, маегибиз эң сонун уланып жатат. Келиңиз, сизди дагы бир чыгарманы аткарталы, балким, ошо «Ачуу айран ичебиз» деген чыгарманы аткарып бересиз бизге. Эми шаңдуу чыгарманы мейли, аткара берейин, кандай ырдап калса. Адыр тоолордон айгыр минип түшөбүз, а дүйнөдө не кызык, ачуу айран ичебиз, ачуу айран ичебиз. Агайын, ачуу айран ичебиз, ачуу кефир ичебиз. Төрөрөт, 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 төрөтө. Биздин чай үстүндө сырдашуу берүүбүздө өзгөчө мына пияла чайын келген коногубуз менен чай үстүндө сырдашып, маектешип жатып ичебиз. Анан ушул пияла чайы дагы өзгөчө даамга ээ. Чындыгында баардыгыңыздарга да сунуштайм, албетте. Анан келген коногубузга дагы пияла чайын куру кетирбей белекке беребиз. Бул сизге. Ай, рахмат. Келиңиз. Ичип эле жатып Ошол менен алалы. эле кружка. Кружка да магабы? Үйүңүзгө барып, жубайыңызга берип, Вай, вай, вай. чайдан демдетип, бүгүнкү чай үстүндө сырдашуу берүүбүздү Всё. эстеп туруңуз. Мына сиз менен маектешип жатып, сонун ырларды, чыгармаларды айтор, акыркы жаңылыктарыңыз менен бөлүшүп жатып, эфир, жарым сааттык эфирибиз дагы аяктап баратат. Келиңиз, ушул кыргыз элибизге сизден бир эркин микрофон болсунчу кененирээк. Рахмат чакырганыңыздарга. Кутмандуу да кечиңиздер менен, жүрөгүңүздөрдө жакшы музыка жашасын, кышыбыз жылуу болсун, каардуу болсун, үйүбүздө свет өчпөсүн, көмүрүбүз болсун, наныбыз болсун, даныбыз болсун, анан тынчтык болсун дүйнөбүздө азыркы ситуацияга байланыштуу. Анан Кыргызстаныбызда баардыгы баары болсо, элибиз майрам тойдо болсо, биз ошол тойлордо ырдап, сиздер менен жыргап, баарлашып жүрөбүз. Эфириңиздер тунук болсун. Чакырганыңыздарга чоң рахмат. Бар болуңуздар, баардыгыңыздарга салам. Ильяз мырза, сизге дагы терең ыраазычылык билдиребиз, дагы бир жолу атайын убакыт бөлүп, биздин студиябызга келип бергениңизге. Дагы чыгармачылык ийгилик, Рахмат. дагы кыргыз элибиздин жүрөгүнөн, көңүлүнөн, түпкүрүнөн орун алган чыгармалар жаратып жүрө бериңиз. Анткени кыргыз элибиз ар дайым сиздин чыгармаларыңызды күтүп, сүйүп угат. Сизге дагы чыгармачылык Рахмат, ийгилик. рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, чай үстүндө сырдашуу берүүбүздө өзгөчө талант, өзгөчө үнгө ээ, кыргыздын мыкты ырчы жигити Ильяз Андаш болду. Биз сиздер менен коштошпойбуз, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө аман болуңуздар.